Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Төлөс айылдык аймагындабыз. Төлөстөн бүгүнкү чыгарылышта таза дыйкандардын колуна тапталган алдыңыздардағы жерде кашка аттын таза кандуу кара байыры чыгат, достор. Эгерде ат жакса, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Чыгарылыш тууралуу сиздерге бир кыскача маалыматын жеткизейин. Аттын ээси Азамат толугураак маалыматын берет. Сиздер менен чогуу көрөбүз. Азамат, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, рахмат. Тынчсыңбы? Жакшы. Аттын бир курсу чыгат окшойт, а? Ооба, буюрса. Ушу атты сатыкка койдук. Бул аманат аты да. Аманат ат. Досум кара бер деди де, мен өзүм дагы талаага иштегени кетип атам, ошого караган адам жок. Ошого Токтой турган бер, атты көрөлү. Келип атат. Сатыш керек. Ооба. Сатыш керек, кетиш керек деген экен да. Ооба. Жакшы. Ошондо жашы канча болуп калды, Азамат, аттын? Жашы мына буюрса жазга 8. 8 болот. 8 жаш, а? Ооба. Күчкө толгон мезгил экен да, ырса. Ооба. Улагы тууралуу, үйүрү тууралуу кандай маалыматтарың бар эми ат тууралуу? Улагы камай десек дагы болот. Чабап жүрүшөт балдар. Достор. Үйүрү дагы жакшы. Улагы, үйүрү да жакшы. Ооба. Беш бешке дагы жакшыбы? Ооба, жеңил ат өтө. Курч окшойт жаныбар, а? Дагы элпек, ооба. Ден соолугу, жеп ичи жакшыбы? Жок, жакшы. Ден соолугу, жеп ичи жакшы, а? Ооба, жакшы. Мүнөзү кандай кармаганга? Мүнөз кармаганга жоош. Жоошпу? Ооба. Ушундай кармап турчу да, бир башка убактарын Так. жакындан бир жакшы көрсөтөлү. Мына, достор, кашкасы дагы келишкен, көкүрөк мүчөлөрү кең мынеке. Төрт казыгы тазабы? Эч бир жеринде ишиги, Жок, ишиги айыбы жок. жокпу? Жок. Улакта андай дебеленген издери бар бирок. Улакта дебеленген жерлери бар, а? Ооба. Ана, достор, көрсөңүздөр болот. Азамат, аттын бою канча чыгат? Аттын бою эми 1.60. 1.60, а? Ооба. Жок. 1.60ына жооп, а? Үстү чыгыш керек бирок. Мүнөзү жакшыбы кармаганга, жоош, а? Кармаганга жоош, такага жоош. Такага жоош. Ден соолугу жакшы. Жакшы, ооба. Бир чаап көрсөтөлү анда бир. Уже ат биз келгенге чейин бир аз тер басып турат ушул жерде, а? Ооба. Биз келгенге чейин бир аз тер басты, достор, атты. Көрсөңүздөр болот, сууту дагы келген. Анан багуу дагы орто экен, көп дагы семиз эмес. Анан улакка чабылып жүрүп турат быйыл сезондо. Бир кое берчи, укам. Ана, без камчы, без ничего, мына. Аттын чуркашын кайтара бер, бери балды. Машалла. Ат жеңил курч экен, а, Азамат, а? Курт ат, жеңил, өтө жеңил. Үйүргө койдуңбу? Үйүргө ручной койдук, тайга тийбейт экен ал. Тайлары теппейт. Ооба, теппейт. Жакшы. Ушунда токтотуп дагы бээлерди карап атабы? Ооба, карап. Жакшы. Эми дыйканчылыкты айтабыз эми, а? Баасын бир келиштирип, эл сурай турган баада канча дейбиз эми, бир келиштирип айт, Азамат. Бизге дыйканчылык эле ушу 250 миң. 250 миң сом. Базар баасы деле. 250 миң сом кеми бар, а? Ооба. Соодалашып, достор, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Анан жеткирип берүү же болбосо доставка уюштурулабы? Ооба, уюштурабыз. Караштырабыз, а? Жакшы. Уюштуруп беребиз. Жакшы, Азамат. Телефон номер айтып кетебиз анда. 701 менен. 72 70 72. 72 70 72, а? Ооба. 72 менен. 701 менен. 701 менен. Ушунда WhatsApp түз байланыш барбы? Ооба, бар. Жакшы. Көрүшкөнгө чейин, достор. Аман туруңуздар. Соодаң берсин, Азамат. Рахмат.